Рак-боец с синим углом. Весовая категория 61 килограмм, рост 173 сантиметра. Ему 22 года. Он является мастером спорта по ММА Кыргызской Республики. Также мастер спорта по панкратиону, по грэплингу, по боям без правил, чемпион Азии по грэплингу, призер мира по грэплингу, профессиональный рекорд, одна победа, ноль поражений, ноль ничьи, команда Fighter KG, тренер Чикиров Кенджибек, боевой псевдоним Самурай. Нурмуханет Нармана! И в красном углу! Боец весовой категории 61 килограмм, рост 175 сантиметров. Кандидат мастера спорта по ЖКПЖ. Чемпион Казахстана 2016 по ЖКПЖ. Профессиональный рекорд. 4 победы, 1 поражение и 0 ничьи. Команда Алмаз Крек. Тренер Алмаз Храм. Встречаем. Кожанов! Алтымыш бир килограмма чейинки салмак чембирдик теги бетте жана казакстандык кыргызстандык мушкерлердин ортосундагы кезгелүү бурустан чыккан мекендешибиз Нурмухамед Нарманов ал эми анын каршылашы Эрбол Кожанов Казакстандан келген 23 жаштагы спортчу анын боюнун узундугу 175 сантиметр жекпе жек боюнча Казакстандын спортчулары жана лоукики биздин мекендешибиз мынтип хайкик менен дагы жоопер алды. 2016 жылы Казахстандын ошол жекпе-жеги боюнча жеңүүчү аткан спортчу профессионалдык рингде 5 мелдешет көргөн, анын 4-үндө жеңишке жетип, эре жеңилүү ызасын тарткан. Ал Алмаздын кол астында Алмаз Харек спорт клубунда машыгат жана кайман аты кыран болгон Эрбол Кожанов көк түстөгү чолукшу менен ошол кызыл бурштан чыккан. Ал эми Нурмухамед Нарманов 22 жашта, боюнун узундугу 173 сантиметр. Ал панкратион боюнча, грэплинг боюнча жана эрежесиз эр уруш боюнча Кыргыз Республикасынын чемпиону атаган. Ошондой эле грэплинг боюнча Азиянын чемпиону атыккан жана дүйнө биринчилигинде байгелүү орундарга жеткен Нурмухамед Нарманов Fighter KG спорт клубунда Кенжебек Чекеровдун кол алдында машып келет. Профессионалдык рингде бир беттешет көрүп жеңишке жете алган. Кайман аты Самурай. Самурай менен Кырандын беттеши жана чындыгында эле казакстандык Кыран азыр турган абалда кубаттуу соккуларды жолдоду. Биздин мекендешибиз Кыранда бир тепкичке жогору экенин көрсөтөт, бирок аны менен Нурмухамед Нарманов өзүнүн грэплингин ортого кошпой турган абалда ушул мынтип сок калмашам деп дагы басым жасайт жана аны Эрбол Кожанов бир аз колдоп тургандай, менимче мекендешибиз каршылашын жерге жыгып алып дагы күрөштү өткөрсө болмогон, анткени Эрбол Кожановдун ошол буттары, колдору мыкты иштей тургандагы көрүп атабыз жана Нурмухамед Нарманов коркпой эле кирип барды. Түз соккулар бар жана айланып тегүп, андан ары сол кол менен кубаттуу сокку өзбек казакстандык Эрбол Кожановдон абайлоосуз арылкансе дагы каршылашы чындыгында ушул анын турганда ушул колу буту мыкты иштерин көрдүк. Дагы эки түз сокку анын оңун ушул жоңгона сокку эмес тама экенин дагы көрдүбүз. Болушунча албетте абайлоосу Нурмухамед Нармановго абайлоосу зарыл жана Нармановдон биз күткөн тейкдаун орундалабы? Тейкдаунга кетирүүгө ашыккан жок болчу, мына эми гана тейкдаун бар жана ушул жерден каршылашын болушунча тургузбай, кол бутун байлап керек болсо мунтуп дагы жеңишке жетүүгө азыр Нурмухамед Нарманов басым жасоосу керек, мунтат керек болсо ушул жерден мелдешти бүтүрүп салууга дагы Самурай басым жасоосу керек. Бул мелдештен ушул мен жаңылсам ушул Fighter KG клубунан дагы бир самурай бар болчу, ал Адлет Ашимов. Ал Аширов же Ашимов же Аширов ушул экөөнүн бирөөсү, ал дагы самурай деген кайманат менен чыгып өзбекстандык Исламбек Икрамовду жеңип алган
жоң гана эмес татыктуу түрдө жеңип алып, ошол жеңишинен кийин өзүнүн кимоносун кийип башына курундагы кимононун ошол чыныгы эле самурайлар сыяктуу башына курдагы байлап алганын билебиз. Бүгүн эгерде Нурмухамед Нарманов жеңишке жете турган болсо, ал дагы буга чейинки ушул командалаш сыяктуу өзүнүн кимонолорун кийип чыгабы байкап көрөбүз. Эрбол Кожанов турган абалда кубаттуу соккулар бар, дагы да болсо мынтиптүү соккуларды өткөрүүдөн токтогон жок. Жана Нурмухамед Нармановдун дагы оң буту менен каршылашына таамай тиялдандан ары тизе менен каршылашын арттуу көздөй кетенчип кетет. Ой-ой, Эрбол Кожанов түз эки сокку менен кармап алды. Азыр тең салмактуулугун бир аз жоготуган Нурмухамед Нарманов аз калды эле, бирок бара бара мына өзүнө келе баштагандай көрүнөт. Чындыгында нокдаунга кетип калуу бул эми өтө коркунучтуу нерсе. Нурмухамед Нарманов каршылаштын бутуна кирип барды, мына ошол жерден нокдаунга кетирип туруп эми болушунча жок эле дегенде ушул бул раундун жүрүшүндө аны байлап алып кийинки ошол матчта турушуларынын дагы насаатын угуп келбесе, азыр мекендешибизге бир аз кыйын болуп калуусу дагы толук ыктымал. Жана биринчи раунд мынтип жыйынтыкталганын көрдүк. Дагы эки спортчу тең, чындыгында бизге өзгөчө ушул көзгө толумдуу дагы мыкты кармашты өткөрүп бере алды. Ал эми алдыда экинчи раунд бар, анын жүрүшүндө бул элдештин кызуулугу дагы арта бермекчи. Жана Нурмухамед Нарманов азыр ушул каршылаштарынын командалаштарынын матч турушуларынын көрсөтмөсүн алып алгандан кийин Нарманов эми болушунча чеберчилик менен кылдатык менен беттешип өткөрүшү керек. Эрбол Кожанов ал баштагыдай эле менин үчүн турган абалда уруш беттешип өткөрөт. Улуу кигандан ары түз жепти өткөрүп койду. Жана эки түз сокку кайрадан казакстандык мушкердин кырандан бар, кыранга мынтип кирип барынын өзүнүн кереги жок. Жана айланып чыккан, ой-ой-ой, Нурмухамед Нарманов чындыгында эле каршылашынын азыр мынтип соккуларына илешип калды дагы. Эми калыстын менимче кийлигиши дагы азыр керек болуп калабы ага белгисиз. Чындыгында эле азыр нокдаунга кетип калганын дагы көрө алдык. Андан ары Эрбол Кожанов аны толугу менен камалап алууга дагы даяр экенин көрүүдөбүз. Жана албетте беттеште калыс токтотот. Бул почетный гость турнира мелдештин жүрүшүндө кирип барынын көп кереги жок болчу. Аралыкты сактап ашыкпастан балким өзүнүн греплингин кошсо дагы Нурмухамед Нармановго алда качан ушул жеңиш алып келүүсү да толук ыктымал болчу. Профессионалдык рингтеги экинчи ушул кармашында жеңилүү ызасын татып калды. Ал эми казакстандык Эрбол Кожанов бешинчи жеңишине жетет. Чындыгында ушундай ишенимдүү жана курч жеңиш десек дагы болот. Куттуктайбыз казакстандык спортчуну жана кийинки мелдешти күтөбүз. Кийинки беттешти, кийинки спортчулардын рингке чыгуусун күтөбүз.